адилеттүүлүктүн, мыйзамдуулуктун имараты болсун, э? Ысык Көл облусунун Ак Суу райондук сотунун жаңы административдик имаратынын курулушуна мезгил кутусун салуу аземи бул сот бийлигинин материалдык техникалык базасын чыңоого, мыйзамдын үстөмдүгүн бекемдөөгө жана жарандардын сот адилеттигине жеткиликтүүлүгүн камсыз кылууга багытталган мамлекеттик саясаттын маанилүү кадамы болуп саналат. Жаңы имараттын зарылдыгы биринчи кезекте бүгүнкү күндөгү шарттар менен байланыштуу. Ак Суу райондук соту учурда 1980-жылы курулган мурда банк катары пайдаланылган имаратта жайгашкан. Бүгүнкү талаптарга жооп бербеген бул имаратта сот процесстерин уюштуруу, кызматкерлердин иштөөсү жана жарандарды кабыл алуу үчүн заманбап шарттарды түзүү мүмкүнчүлүгү чектелүү. Жаңы имаратта сот системасынын бүгүнкү иш талаптарына жооп берген шарттары каралууда. Кызматкерлер үчүн заманбап иш бөлмөлөрү, сот процесстерин өткөрүүчү залдар, жарандарды кабыл алуу үчүн ыңгайлуу жайлар түзүлөт. Ошондой эле прокурорлор, адвокаттар, медиаторлор жана процесстин башка катышуучулары үчүн өзүнчө зарыл шарттар каралат. 5 этаж, подвал менен 5 этаж. Ар бир этажда 800 квадрат болуп камтылган. Судьяныкы мындайга ылайыкталганда жарандар менен мындай прикасание болбой өзүнүн бөлмөсүнө кирип сразу Бул коопсуздук үчүн. Канча судьяга ылайыктуу? Негизи жалпы 4 судьяга ылайыктуу. 4. Азыр канча судья? 3 судья бар. Бир судьянын шартын кошуп атасыздар. Мөөнөтү качан? Мөөнөтү 31-декабрь. 31-декабрда. 31-декабрь. Жылдын 26 ушул 2026-жылдын туура. 31-декабрына чейин. Бүтөсүздөрбү? Ооба, буюрса бүтүрүп беребиз. Биз үчүн сот адилеттигин жүзөгө ашыруу бул мыйзамдарды туура колдонуу менен гана чектелбейт. Бул ар бир жарандын укуктарын жана мыйзамдык кызыкчылыктарын коргоо, коомдун сот бийлигине болгон ишенимин бекемдөө, мыйзамдуулукту жана адилеттүүлүктү камсыз кылуу дегенди билдирет. Жаңы сот имаратынын курулушуна мезгил кутусун салуу аземине Жогорку соттун төрагасы Медирбек Сатыев, Ысык Көл областык Ак Суу райондук соттун судьялары, сот аппаратынын кызматкерлери жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сот тутумун өнүктүрүүгө ар тараптуу колдоо көрсөтүп жаткан Кыргыз Республикасынын президентине жана мамлекет жетекчилигине долбоорду ишке ашырууга салым кошкон мамлекеттик органдарга, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жана куруучуларга Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун атынан терең ыраазычылык билдирем. Ак Суу районундагы жаңы имарат өлкө боюнча сот инфраструктурасын жаңылоонун дагы бир бөлүгү. Акыркы жылдары сот системасында сан ариптештирүү, сот процесстеринин ачыктыгын жогорулатуу, аудио-видео жаздыруу жана видео конференц байланышты киргизүү менен катар соттордун материалдык техникалык базасын чыңдоого да көңүл бурулууда. Бул багыттар бири-бирин толуктап турат. Анткени заманбап сот бул сан ариптик технологиялар менен гана эмес, жаран сотко кайрылганда өзүн коопсуз, эркин жана ыңгайлуу сезе ала турган чөйрө менен да мүнөздөлөт.